Eң негизги маселелердин бири, муну мен ачык эле айтып коюшум керек. Мына Варукка жол. Варукка жолду мүмкүнчүлүктү бергиле деп атат. Биз дагы айтып атабыз. Туура 1 май 2021 жылы 39 протокол менен биз жазганбыз ал жерге. Варукка жолду биз Капчыгай аркылуу макул берейли. Бирок ал жолду биз курабыз. Жолду биз курабыз өзүбүз. Президент дагы айтты. Жол курганга акчабыз бар. Бардыгыбыз бар dedi. Жолду биз курайлы ошол жерге. Эч маселе жок. Ошол жерде 40 000 ел жашап атса, аларды өтпөйсүн деп тосуп койгон болбойт. Туура шарт түзүп берейли. Аларга жолду ошол Капчыгайдын бир четинен берейли жолду. Эми ал жанагы эмелер өздөрү түзүшөт. Мен аягына чейин муну силерге айтып бериштин кереги жок. Ушу Капчыгайдын четинен берейли жолду. Бирок ошол эле мезгилде биз айтып атабыз. Жолду берейли, бирок но границалар бүтсүн бардыгы. Баары бүтсүн границалар. Кантип атайсыңар, ал силердин ишиңер. Не деп атасак дагы границалар бүтсүн. Кайсыл жерде бүтпөй аткан болсо, же болбосо жанагыдай элдер менен талаш тартыш болуп кала турган болсо, биз сөзсүз түрдө Кыргыз Республикасынын, Тажик Республикасынын элдери менен сүйлөшүп, жетекчилери менен сүйлөшүп, кайсыл бир деңгээлде орто чечимди кабыл алабыз. Баары бир деле. Бардыгы эле бир тараптуу болуп кыргыздарга чечилип, бир тараптуу болуп тажиктерге чечилбейт. Баткен облусунун маселеси, айрыкча чегара маселеси боюнча суроолордун бардыгы президентибиздин так көңүл борборунда. Ал киши ар дайым эң негизгиси ушу границаны чечип алсак экен. Границаны чечип алып, элибизди тынч аман эсен кармасак, ошол зымторлор тартып алып туруп погранслужбага тапшырсак, андан кийин булар өздөрүнүн ишин кыла берсе экен деген чоң үмүттөбүз. Мына ошолор чечилгенден кийин границаларды да ачабыз. Тажик Республикасынын границаларды баарын ачабыз. Алар менен ынтымакта жашайбыз. Граница тартылган. Бул менин жерим, бул сенин жериң экен, так мыйзамдын чегинде аныкталган. Талаша турган эч нерсебиз жок. Мындан ары ким границаны бузса, ким мыйзамды бузса, жооп бере берет. Азыркыдай бул менин жерим, бул сенин жериң эле деп бири-бириз менен талашпай калабыз. Ошондо мына бул постторду ачабыз. Бири-бири менен эл бири-бирине каттайт, карым-катнаш болот. То есть тынччылыкта, ынтымакта жашашыбыз керек. Ушул негизги максатыбыз ушул. Жок, биз буларды сөзсүз жеңип алабыз, же чабышып алабыз деген ой жок, жана андай болушу мүмкүн эмес. Аны менен биз жакшылыкка жетпейбиз. Бирок ошол эле мезгилде өзүбүздүн жерди, өзүбүздүн элди акыр аягына чейин жакшынакай кылып коргоп калганга азыр мүмкүнчүлүгүбүз түзүлдү. Бардыгы бар, Кудайга шүгүр. 1 жылдын ичинде мүмкүнчүлүк түзүп алдык. Мен муну ачык эле айтып коеюн. Февраль айында көрөсүңөр, бул жерге эч өмүрү көрмөгөн, өмүрү билбеген, бизге эч качан андай машиналар, андай техникалар келген эмес. Ошонун бардыгын Баткенге беребиз. Бардыгын Баткенге беребиз. Ал үчүн көптөгөн мамлекеттин акчалары жумшалып атат. Мамлекет ал акчаларды каяктан алып атат? Урдап алып аткан жок. Бирөөдөн карыз алып аткан жок.